Kırgız ekenim bilgisi. Ne o? Alanda başlasak bütçeni baybadi 20 bol kuşun boş alansa hadi başlasın yeni bayrak. Bakın şimdi ama işte kimin tam. Ey aman işte diye bu. Alansa ituma hanse dürete. Ne diyorlar ustalar da. Şurada biraz su geçer düşer çeker. Bu böyle. C'est la première fois que je viens au Kirghizistan et je suis émerveillé par ce pays qui est beau, par les gens qui sont accueillants, qui sont gentils et on a beaucoup de chance de pouvoir arriver dans cette fête aujourd'hui à Narin parce que c'est vraiment magnifique de voir tous ces costumes, pas tous ces gens, pardon, et tous les tapis. Tous les feutres ici. Et moi, celui que j'aimerais acheter, sûrement, c'est le deuxième là-bas, avec beaucoup de couleurs, avec beaucoup de couleurs. Бул шырдакты бизди Мурас шырдак деп алып келдик. Бул шырдакты мен кайненем 25-30 жаштарында жазаптыр. Ал кездерде жүн жок. Ошон үчүн такым бучкак, боор жүн, анын жүндөрүн алып эле минтип ичтерин жасап, анан ак жүндөрдү ilgerkiçe эле сабап, жакшынакай чийге салып, тээп жасашкан. Бардык республикадагы региондордун эсебинен 2 миңден ашык шырдак коюлуп атат. Кичинесинен чоңуна чейин, а биздин тиги утуш шырдакка коюлгандар 5 квадраттан жогорукулар коюлат. Андан башка дагы мастер-класс шырдактын ар бир аткарылган жумушу боюнча мастер-класстар өтүлөт. Бул ошо Кыргызстанда 10 жолу талбай бирдей калыпта өтүп келе жаткан ушул гана фестиваль. Ушунун биринчисинен бери уюштуруучусу болуп келем. Катышып келем. Жалпы кол өнөрчүлөр уюштурат, бирок ошону бир жетектеп келем да. Муну буга биз улам-улам жылдан жылга жакшыланып, өзгөрүп, көбөйүп келе жатат. Кийип суусар берип ыргап турган кез экен эч кимге башын бийлетпей ал эй кудай назар сүлүмдө хаядаганды тайрем болуп кечирленген эл чыга тукалдыны э эй батырлар o
Ошондой эле салт болуп калган Шырдак фестивалы дагы бүгүн ушу биздин кол өнөрчүлөрүбүздүн майрамына айланып өтүп атат. Аны менен бирге Оймо фестивалында биргеликте өткөрүп атабыз. Бул эгемендүүлүктүн мааниси бар, ошондой маданий иш-чаралар менен көркүнө чыгат.